түрде ант этемин. Мен өз отанымдын тәуелсиз президентине хактыйм болгонча адам болууга өзүмдүн милдеттерим мен аскери жалктарды. Онун заңда түрде сайланган президентине актык демократиялык изучать военное дело, беречь военное. Абай гарнизонунда кезекте сарбаздар отан алдындагы борушун адал өтүүгө ант берди. Улар аскерий бөлүмгө бир ай бурун келген. Аскерий ант кабылдоо расиминде алаңда талай күн бою машыктанган жаттыгууларын паш этти. Быйылгы ант кабылдоо чарасы адеттегиден эрекше өттү. Быйыл аскерий кызметкерлер сарбаздардын ата-аналарына зор көңүл бөлдү. Дүйнөгө келдим. Отан алдындагы борушумду өтөө үчүн Семей калысындагы 28738 аскери бөлүмүнүн артиллерия бригадасына чакырылдым. Отан алдындагы борушумду өтөө барысында аз убакыт ичинде мен атыстык, саптык жана жаңгерлик дайындыктарым эгердим. Жане де мен оз атымнан ар казак жыгытын отан алдындагы конституциялык паразын аткарууга чакырамын. Мен Жаркенттен немерем, биринчи алгачкы немерем Кашаганов Алматыга келип турмун. Сонун ант кабылдауына мынау экинчи немерем бирге өзүм менен эрип келип тур экенбиз, бирге келип турмуз. Я баламыздын мына кабылдаган анты бүгүнгө кутту болсун. Сарбаздарга жакшы тилек тилеймин. Ошо бир жылдык нелерин сулжуларын жакшы аткарып, отан коргоп, отан коргоолорун жакшы коргоп, аман эсен элине кайтууга тилектешпин. Мынандай суукка карамай балаларыбыз антты жакшы кабылдады. Биз де ошо суукка карамай төзүп келип турмуз баламызга. Менин атым Сабит Изат. Мектептен суранып, агам үчүн ошо ант кабылдоосуна келдим. Мен де ошо агам сыяктуу өсүп, армияда служить этким керек. Алыс аймактардан алып ушуп жеткен жакындарды бөлүм ичине киргизип, сарбаздын күндөлүктүү орундайтын кестеси менен мукият тааныштырды. Сарбаздардын ата-аналары менен жакын туускандарына асхананы көрсөтүп, алардын оокаттанатын нерле тамактан да дем таткызды. Айта кетейик, Абай гарнизонунда 240-тан астам сарбаз аскерий ант кабылдады. Эркежан Кулат кызы Арлан Исаков, Абай өңүрлүк гарнизонунун баспасөз кызмети колдоо менен ТВК-6 телеарнасы.